Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, Жаңы Дөр каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Мына ушул кочкорлор тууралуу азыр видеонун жүрүшүндө кенен маалымат беребиз. Көрүңүздөр, өтө мыкты нерселер бар. А дегенде сөздүн башынан, кочкорлордун башынан баштайбыз. Мына ушул кара кочкор, тумшугун көрдүңүздөр, элде жок тумшук мына ушунда бар экен. Бирок арык экен. Разрез бар до конца. 3 жаштан 4 жашка өтүп атыптыр. Ал эми могул кочкор ушул кочкордун баласы дейт, козу кочкор экен. Атасынын эле копиясы экен. Бул жерде баардыгы уруктук козу кочкорлор. Бир мына ушу кара кочкордон башкасы баардыгы козу кочкорлор экен. Жаңыдан эки тишин сайып аткандары бар экен, козу тиштери боюнча тургандары да бар экен. Азыр ар бири тууралуу маалымат беребиз. Мына ушул кочкордун бою 1 метрге жакын экен, туугандар. Баасы өтө жөндүү дейт. 60 миң сом кеми бар, а? Мына козусу, бул да 90 плюс 65 миң. Мына сын сыпат өтө зор, туугандар. Кочкорлор бир аз арыгыраак. Сезонго чейин бир аз жемдеп койсо болот. Көктө экен азыр. Тишин көрдүк, туугандар, ар бирин ачыштын убактын кетириштин кереги жок, ченештин кереги жок. Могу кызыл кочкордун тумшугу дагы өтө жакты, туугандар. Өтө башкача экен бул дагы. Окей. Мунун немеси эмне? Линиябы? Линиясы эмне? Чекесинен айтып беребиз. Линиясы. Корабль линиядан экен да. Төш да зор экен, туугандар. Буттары. Жайытта жүргөн керебезинен алып келип, байлап тартып аткан учурубуз. Баасы? Баасы бул да 60 миң. 60 миң, а? Бул да 60. Бул дагы 60 миң, экөөнүн баасын тең эле айталык дагы. Бул деле 60. Бул деле ошол эле линияданбы? Мына дагы. Разрездер до конца, туугандар. Өңү ачык кызыл. Бойлору наркыныкы 90го жакын, мына 90 плюс экен. Наркы 90 чыкса керек, а? Наркы Чал. аз-маз жетпей калат. Мыналар 88, 92. 89 болушу мүмкүн. Могул 92 дейт мына, туугандар. Булар 92, 93. Мунун баасы деле ошондой. 60, а? Бул деле 60. Бул деле 60. Так. Мына ушул үч кочкордун баалары, параметрлери окшош экен, туугандар. Мунун гана ал эми видеонун козырлери болгон мына ушул эки козу жөнүндө. Баалары 85 миңден. Булардын линиясы эмне? Белгилүү чарбагерлердин линиясына барып такалат бизден, а? Аскар аканикине кайсыл эле? Наркысы. Наркысы мына ушул Кара-Кулжада Аскар аканын короосуна барып такалат экен. Сын сыпаты өтө зор экөөнүкү тең. Тумшуктары бар, кулактары жайында, туугандар. 93, 94 чыкты деди, а? Мына экөө ошондой чыгып атат. 93, 94. Козу тиш боюнча, экөө тең козу тиш боюнча экен, туугандар. Казыктары, төштөрү өтө сонун экен. Жүндөрү дагы кылчык жүндүү баягы. Мына разрези күнгө бир аз чагылып калат экен, туугандар, кандай көрүнөт билбейм. Буйруктары ачык. Баалары 85тен дедик. Адрести айталык. Адрес Ош Бишкек трассасынын боюнда, Куршап айылында, туугандар. Өзгөндөн чыккандан кийин бир аз жүрөсүздөр, жолдун боюнда эле кирип көрсөңүздөр да болот. Айта кетүүчү нерсе, мына ушул короодо азыр ургачы козулар дагы бар. 80 баштай ургачы козулар дагы тартылат. Кааласаңыздар, ургачы козуларды дагы бир көрөсүздөр. Жеринен келип көрсөңүздөр да болот, жеткирип берүү дагы каралат. Мындан чалыңыздар, туугандар.